Мынакей, азыр бүгүн Мирбектин пейслибин бир жуманыкын сурап туруп. Мирбек, чыгарабызбы? Ооба. Ооба, ана бир жумада канча тапканын действительно силерге көрсөтөбүз. Ошондо Мирбек 56,5 саат иштеп, 1296 фунт грязно иштеген. Караванга аркы берки налогторго алгандан кийинкиси 1164 фунт чөнтөгүнө калган, тазасы. Алай, каяктан болосуң сен? Бишкектен. Бишкектен болот экен. Баары деле кыргыздар. Былтыры бул жакта руминдер топ пикерди берчү эмес экен. Быйыл кыргыздар катуу дейт. Натуре катуу иштеп. Ой, ешалар Казакстандан келгендер. Жумуш бүтүп атат. Уже жумуш аяктап атабыз. Дагы бир жума убакыт калды. Бир жумадан кийин кетебиз. Ар ким ар бөлөк фирмаларга тарап кетмей. Кимге кайсы фирма туш болсо, ошолго кетет. Гүлдө сезонго келип эле иштеп, кыла турган акчаны, башка жактан 6 айда таба турган акчаны булар деген 2 айда, 3 айда табып туруп эле Кыргызстанга кетип калат, башка фирмаларга барбай элечи.